Ассалому алейкум, туугандар, ат сүйүүчүлөр! Мына бүгүн биздин каналга бир өтө күчтүү өспүрүм чыкты. Мына, туугандар, 1,5 жашар, полторашка. Мына, туугандар, азыр ушу тай боюнча маалымат беребиз. Россиядан келген жаныбар. Мынакей, кулактарын карагылачы, баштарын, машаллах, көз тийбесин, туугандар. Каймана аты Король деген каймана аты бар экен. Бул чум кара, аркаңкы бир бутун дагы бар. Омура жактарын көрсөтүп коеюн. Омуроолор, буттары, ден соолугу жайында. Жаныбардын арка жактарын көрсөтүп коеюн. Мынакей, мынакей, сорузу, ден соолугу жакшы, туугандар. Тай Россиядан келген, айтып өттүк. Боюна келсек, бою 1,60 сантиметр, 1,5 жашар. Өтө чоң экен жаныбардын мүчө башы, карагылачы, ай, машаллах. Бул өспүрүм Ак Сай районунда турат, Ак Сай районуна караштуу Кербен шаарында. Номерлерин калтырабыз, контакттарды тайдын ээсинин, байланышка чыгасыңар, туугандар. Баасын келишебиз дейт, сүйлөшөбүз, договорный цена экен. Мынакей, өспүрүм ушул болду, туугандар. Номерлерин калтырабыз, байланышка чыга бересиңер. Курсак башы чоң, чоң ат болот, туугандар, бул. Так.